Бүгүнкү биздин сиздер менен кура турган аңгемебиз, лекциянын темасы бул өзү көркөм фильм менен документалдуу тасманын айырмасы жөнүндө урмакпыз. Биз көркөм фильмде өткөн лекцияларда айтып кеттик, кандай жумуштар бар. Көркөм фильмдин өзүнүн негизги максаты бул адабий чыгарманын катарына кирет да. Мисалы үчүн көркөм чыгармада биз көркөм чыгарманы көргөндө кандайдыр бир окуяны драматургтун ою менен жазылган. Биринчиден жазуучунун ою менен жазылган нерсени экранизация кыл деп коет. Ал ошону кино тилине которуп жазылат. Бир түрү, экинчи түрү болсо авторский кино деп коет. Ошол өзү драматург болобу, режиссер болобу өзүнүн бир окуяны өзүнүн ою менен жазып чыгарат да. Анан ошол оюп жазылып чыккан драма или ошол окуя анан киного айландырат. Ал деген нерсе эмне? Себеби мисалы үчүн көркөм фильмде көркөмдөп ошол болуп аткан окуяны, может ал болгон окуя бир ойдон чыккан окуя болушу мүмкүн да. Бирок ошону кадимкидей турмуштагыдай кылып жеткириш үчүн ал жерде көркөмдөп актерлорду ойнотуп, актерлордун ошол жанагы драматургияда жазылган каармандардын образына жараша келтирип анан бир окуяны бизге берет да. Негизинен бул окуя кескесте бул окуя көркөм фильмде окуялар ар кандай түр менен алат режиссерлор. Мисалы үчүн Альфред Хичкок деген британец өзү Голливудда көп таштаган режиссер белгилүү. Ал болсо газетанын жанагы газетага чыккан кандайдыр бир макалалардан алып эле бир окуяны алып ошондон тегерегинде өзүнүн оюнан чыгарып ошол окуяны андан ары өрчүтүп ошону кандайдыр бир криминал кылып же болбосо кандай окуяга айландырып жиберген кишилердин бири да. Бул авторский кино деп коет. Бул кишини көбүнчө ошондой газетанын вырезкаларын алып алып туруп анан ошо негизи кылып ошону алып ошонун тегерегинде окуяны жараткан киши да. Бул көркөм кинодо биринчи ролду драматург ойнойт. Драматург деген бул ошол окуянын көркөмдөп жазган киши болот да. Көркөмдөп жазууга эмне кирет? Ал жерде ошол окуяны ошол болгондой кылып туруп, биз ишене тургандай кылып туруп окуяны жазат. Ошол мисалы үчүн биз адабиятты карап көрсөк, алыс барбай деле коелук, Чыңгыз Төрөкулович Айтматовдун чыгармаларын карасак, бул киши деле өзүнүн башынан өткөн ошо бала кезинде эмнени көрсө, кандай кыйынчылыкты көрдү, кандай турмуш менен жашады, ошонун баарын чагылдырып, кийин улуу жазуучу болгондо мынакей повестке айландырды, романга айландырды. Мунун баары тең адам өзү жашаган турмуш болушу мүмкүн, же болбосо өзү уккан бир нерсени кайра чыгармага айландырышы мүмкүн, же болбосо бир окуяны ойлоп чыгарып, ошонун тегерегинде бир жакшы мындай бир ишенимдүү бир жанрга такап, же драма кылабы, же комедия кылабы, бир окуяга айландырып туруп, анан кийин бизге кагаз жүзүндө жазып келет. Ошол кагаз жүзүндө жазылган чыгарма, адабий чыгарма, драма болот да. Анан драманы болсо, ошол драма келгенден кийин аны режиссер тандайт өзү. Режиссер же болбосо ошол драма негизинде жасайт. Же болбосо азыр биздин көбүнчө көп режиссерлор өздөрү авторский деп чыгарып атпайбы? Алар өздөрүнүн бала чагын лирический, лирика тууралуу ар кандай кылып туруп берип атышат. А бирок негизи классикалык чыгармалардын баарында ошол мисалы үчүн Чыңгыз Төрөкуловичтун чыгармалары боюнча биздин белгилүү режиссерлорубуз Болот Шамшиев, Кансакин болуп атат. Мына Ак пароход, немени тартты, Ранние журавли, эрте келген тунналар деген фильмдер тартты да. Төлөмүш Шакеевич болсо ошолдор ичинен Кызыл алмасын тартты. Ушундай чыгармалары тең булар болсо ошол адабий чыгарманын негизинде жаралган кинолор десек, көркөм фильмдер десек болот да. Көрдүңөрбү? Ошон үчүн үч түрү болот. Биринчи түрү адабий чыгармадан, экинчи түрү кинодраматургтун өзүнүн оюнан жазылган нерсе болушу мүмкүн. Үчүнчү авторский деп режиссерлор азыр өздөрү жазып, өздөрү тартып атышат да. Ал көркөмдөп чыгаруу. Көркөмдөп чыгаруу деген бул жерде ошол ойноп турган актерлордун жардамы менен берди кишилер ойнойт да. Мизансцена жасалат, ошол окуяны келтирет, ошол мезгилди келтирет. Бул актерлордун жардамы менен чыккан кино ойнотулуп, оюн түрүндө жасалган. Ойногондой деген алар оюн эмес, ошол турмушка окшоштуруп, ошол адамдын бүт болгон өмүрүн, ошонун эмесин көрсөтө алат да. Көрсөтө алган профессионалдуу актерлор болот. Ошонун образына кирип, орустар айтып коет, перевоплощение деп коет да. Ошо перевоплощение менен образга кирип, анан ошол турмушту өзүнүн ошол киноэкранда ошонун турмушу менен жашап, ошол турмушту сизге так көрсөтө алат. Ошол кино канчалык так болсо, ошо окшосо, ошол кишинин ички дүйнөсүн, ошол кишинин оюн бере алса, бул анда жакшы чыгарма деп атап койсо болот да. Жакшы чыгарма боло алат кинодочу.
Ошондуктан көркөм кино менен азыр документалдык кинонун ортосунда айырмасын биз сиздерге түшүндүрүп кетейин деген ой менен азыр биринчи мен айткан могу азыркы окуямда бул көркөм фильм жөнүндө айтып атам. Ал эми документалдык киноду алсак, бул документалдык кинодо документ, өз сөз айтып атпайбы, документ деп коет. Бизде документалдык киного чейин кинохроника деген болгон. Кинохроника деген бул событие, событие деген болуп аткан окуяны болгонун болгондогу көрсөтөт. Ошол жерде болуп аткан окуяны башталасынан аягына чейин кыска так и ой менен узартпай профессионалдык кинохроника эмнеден айырмаланат жанагы любительскийденчи? Себеби профессионал ошол ойду так айта алат, бир канча кадр менен гана ошол окуяны көрсөтүп коет да, болуп аткан окуяны. Бул кинохроника деп эсептелет. Болуп аткан окуяны экранда чагылдыруу. А документалдык тасма деген бул дагы бул өзүнчө бир жанр болуп эсептелет. Бул документалдык тасманы жаратууда адам кандайдыр бир өзүнүн каарманын табат. Ал курулушчу, окумуштуубу, же болбосо дарыгерби, анын ошонун тегерегинде ошол кишинин оюн, ошол кишинин жашоо шартын, ошол кишинин бүт психологиялык жактан карап туруп, анан кийин ошонун тегерегинде ошол киши менен түздөн түз иштеп, ошол кишинин ички дүйнөсүн ачат да. Ошол кишинин режиссердун берүүсү аркылуу, режиссердун көрсөтүүсү аркылуу биз ошол киши жөнүндө көп мындай толук маалымат ала алабыз да. Эгерде канааттандыраарлык толук маалымат алсак, ошол кишинин иш дүйнөсүн түшүнсөк, ошол кишинин оюн түшүнсөк, ошол кишинин жашоо шартын көрсөк, ошол кишинин бүт тегерегинде айлана чөйрүн дүйнөсүн көрө алсак, анда ошол жакшы фильм болуп эсептелет да. Андан башка дагы документалдуу фильмдердин түрлөрү болот. Ал эми жанагындай биз айтып атпайбызбы, каарманды табып алып, а башка кинолор болот документалдуу, историка, публицистический деп коет да, тарых анан публицистика фильмдер болот. Бул жерде болсо мисалы үчүн өтүп кеткен биздин адамдар бар. Мисалы үчүн башынан баштасак биздин мамлекет түптөгөн Юсуф Абдрахманов жөнүндө тартсак, же болбосо биздин улуу окумуштуубуз биринчи алифбени жазган Эшенал Арабаев жөнүндө тартсак, мындай портреттер публицистикалык фильм портрет деп коет. Бул уже ошол кишилердин өткөн жолун, жасаган жумуштарын бүт баарын изилдеп чыгыш керек да. Анын архивин алып алып туруп, ошол жерден бүт биз таанышабыз. Кандай киши болгон, кайсы убакта жашаган, кантип ойлонгон, эмнелер жөнүндө ойлонгон, эмнелерди турмушка ашырайын деген, эмнелерди ашыра алды, эмнелерди ашыра албай калды деген бир суроолорду коюп алып туруп, анан ошонун тегерегинде изилдей баштайбыз. Бул кишинин өмүрүн эмнеден баштап кандай кылып көрсөтсөк, ошонун бир кандайдыр бир жалаң эле документалдуу болуп калбастан, ошол жерде ассоциация деп коет, образдарын издей баштайбыз да. Ошонун кандай адам экенин көрсөтүш үчүн биз мисалы үчүн кескесте мына азыркы документалдык кинодо кийинки убакта көркөм фильмдин элементтери менен айтып атпайбы, восстановление событий, орусча айтканда с помощью игрового кино деп коет. Ошол жерге актерду ойнотуп, Эшенал Арабаевге окшоп кийгизип, анын ошол кишинин мүнөзүн, кандайдыр бир ошол кишинин өзүнүн оюн, акылын баарын да ошол киши актерлор чагылдырып, анын документалдуу документтердин негизинде ошол кишинин архивде калган фотографияларын табыш керек, кол жазмаларын табыш керек, ошол кишинин сүйлөгөн сөздөрүн табыш керек. Ошентип отуруп, ошол кинону эгер жарата турган болсок, ошонун тегерегинде биз ошол кишинин образын бериш керек. Кандай киши экенин көрсөтүш керек. Кандай мамлекетке күйгөн, мамлекет үчүн кандай өзүнүн жанын берген кишини көрсөтүш үчүн бул ошол убакты, ошол кишинин бүт иш дүйнөсүн биз чыгара алсак, анда бул документалдуу тарых изилдөө фильм болуп саналат. Андан башка дагы документалдуу кинонун түрлөрүнө өтүп кетейин. Биз жана портретти айттык, анан исторический, публицистический деп айттык. Андан башка дагы бир түрлөрү научно-популярный кино деп коет да. Бул окумуштуулардын изилдөөлөрү жөнүндө да. Бул фильмдер болушу эмне жөнүндө болушу мүмкүн? Булар жаратылыш жөнүндө болушу мүмкүн, өсүмдүктөр жеринде болушу мүмкүн. Бүткүл мындагы биздин окумуштуулар кандай эмгек кылып атса, ошолордун эмгегин көрсөтүү керек да, ошол изилдөөсүн көрсөтүш керек. Эмненин үстүндө иштеп атат, микробторбу, вирустарбы, кандай бир нерселердин баарын тең биз ошону. Бул жерде документалдык кинодо эч кандай ошол ойдон, ошол койгон максаттан тайып кетпеш керек да. Себеби ошону так, ошол фактылар менен болуп жаткан научный ошол жанагы изилдөө
тилдер менен, ошолордун тилинде, ошолордун көрүүсү менен, ошолордун көзү менен көрсөтүп алсак, анда ишенерлик так научно-популярный кинолор чыгат да. Андан башка дагы научпоптон башка дагы жаратылыш жөнүндө кино болот. Мисалы үчүн бул видовой фильм деп коет да, көп эле чыгып атпайбы, телевизорда бөтөн чагдан асы көп тараганда. Видовой фильм деген бул жөн эле мындай открытка фильм тарчы эмес, барып алып там красивыйлер. Ошол жерде ойлонуш керек. Биздин жердин шартын, мисалы үчүн Нарын жөнүндө кино жазсак, биз ошол Нарындын бүт тегеренде айланып чыгыш керек. Анан айланып чыкканда ошол жерден кооз жерлерин, ар кандай тарых жерлерин, мош кишилерин жашоо салттарын, кандай абалда кандай жашап атат, чабандардын турмушун, ошол мал баккан, ар кандай кишилерди көрсөтүп туруп, анан ошол фильм чогултканда биз Нарын областы жөнүндө кандайдыр бир толук маалымат алышыбыз керек да. Бул да видовой фильм болуп жасалат да. Ошону кооздоп, жакшынакай кылып, эстетика жагынан тургузуп, композиционно жарык менен бүт барык жагынан келтириш керек да. Открытка кылып тартып кеткенде ал эч нерсе бербейт, информация болбой калат. Ал просто жана рекламный роликте болуп калат да. А бирок ошол жердин эгерде Нарынды көрсөтө турган болсок, ошол кишилердин шартын, ошол кишилердин кандайдыр бир өзүнүн бир оюн, ошол кишилердин турмушун көрсөтө алсак, ошондока видовой фильм болуп саналат. Андан башка дагы айта кетсек, спорт фильмдери болот, спорт жөнүндө. Аны өзүңүздөр телевизордон көрүп жүрөсүздөр. Спорт болуп аткан окуяны, ошол окуяда болуп аткан жөн эле спорт эмес, ошол жерде да драматизм болот. Ошол жерде жанагы карама каршылыктагы жеңишке жетиш үчүн кандай күч жумшап, канчалык ошол жерде спортсмендердин эмгегин көрсөтүш керек да. Ошонун дагы түшүрүүдө режиссер менен оператордун эң кызматы бул ошонун нак ракурстарын таап, кайсы жерден эмоционалдуу көрсөтүп, кайсы жерден спортсмендердин жанагындай динамичный деп коет, мындай күчтүү моменттерин көрсөтө алсак, ошондо спорт фильм жаралат да. Биз жанагы окумуштуулар жөнүндө кинодон башка дагы бир жанрды мен силерге кошуп кетейин. Бул суу астындагы турмушту көрсөткөн фильмдер болот. Мисалы үчүн силер жанагы Кусто жөнүндө, Кустонун тарткан сериалдарын көрбөдүңөрбү? Ал жерде бул дагы абдан оор, анан кийин ушунчалык мужество деп коебу, мындай адамдын эрктүүлүгүн, чыдамкайлыгын талап кылган фильм да. Анан ал океанография, океандын астын изилдөө үчүн, океан эмес мына биздин көлдүн астын изилдөө үчүн дагы ошону түшүнгөн киши болуш керек да. Ошол жерде эмне максат менен баратасыз? Ошол жерде эмнени көрсөтөйүн дейсиз? Вот ушундай эмелерди өзүңүз астына суроолорду коюп алыш керек дагы. Анан кийин ошонун негизинде бизде мындайча документальный кинодо эми ал баягы биринчи сценарийин жазыш керек деп коет. Бирок мындай кинолордо сценарийный план түзүп алышың керек да, пландап алышың керек. Эмнени түшүрөм биринчи, эмнени көрсөтүшүм керек, эмне максат менен баратам, бул эмнеси кызык, эмнеси кызык эмес деп ошол суунун астына кирерде бүт ошол жерде кандайдыр бир кандай маалымат болсо, ошону бүт биз интернеттен, адабияттан, бүт барык жерден, барык жерден тактап алышыбыз керек да. Анан жөн эле суунун астына кирип кетип, сууну көрсөтөм деген деп туура эмес. Ошол жерде бир максат менен барыш керек да. Суунун астында мен эмнени көрсөтөм деген эмени коюп алыш керек максатты. Мисалы үчүн Кусто эмнелерди көрсөтүп атат? Ал ошол океандын астындагы бүт дүйнөнү көрсөтүп атат. Ошол жерде кандай жаныбарлар жүрөт, ошол жерде кандай өсүмдүктөр өсөт, кандай жанагы кораал деп атпайбы, ошонун баардыгын тең. Ал ошонун түшөөрүнүн алдында ошол жерге барып туруп, мисалы үчүн бараардын алдында план түзүп алат экен дагы. Ошонун негизинде ал уже мурдараак кино тартардын алдында кызыгып, изилдеп, анан ошол атайын бир максат менен барып туруп, анан ошону издей баштайт экен да, суунун астына кирип. Анан жанагы погружение жасап, суунун астында жанагы ар кандай аппараттар менен жүрүп атпайбы, канча миңдик тереңдикке чейин түшүп атат. Ошол жердеги өзү да өзү да көрбөгөн, өзү да билбеген нерселер ачылып калышы мүмкүн. Бирок ошонун ичинде өзүнүн билгендерин, өзүнүн бир изилдөөсүн жүргүзүп, кандайдыр бир окумуштуулук изилдөөлөр жүрүп атат да. Ал ошол жердеги кайсы катмарда кандай балыктар жүрөт, кандай өсүмдүктөр жүрөрүн абдан жакшы билет. Бирок ошонун ичинен дагы ошол тартып келатып, ошону изилдеп келатып, жаңы нерселерди ачып кетип атат да. Бул дагы бир өзүнчө бул могу биздин кинематографиянын бир абдан мындай бир кылдат жасай турган мындай көп жумуш, көп күч жумшап, көп акыл жумшай турган тармагы болуп эсептелет да. Андан башка дагы эмнени айта кетсек болот? Дагы бир тармагы мисалы үчүн репортаж деп атпайбызбы? Репортаж болуп жаткан окуяны ошол жерден бир нерсени көрсөтө коюш керек. Жаңы эле болуп аткан, мисалы үчүн
биз кандайдыр бир бул эми журналистика кирип кетет да, ал да документальныйга кирет. Себеби документ да, болуп аткан окуяны көрсөтүш ошол жерде мисалы үчүн биз мамлекетке бир президент келсе, ошону барып туруп, ошо менен биздин президент өкөн жолугушун көрсөтүш, бул дагы документальный кино кирет. Бул репортаж вместе с событий деп коет. Аны да көрсөтүүнү билиш керек, аны да барардын алдында ошол маалымат алыбыз керек, пресс-релиз деп коет. Ошону окуп чыгып туруп, анан эмне жөнүндө болот экен окуя, биздин президент менен келген конок эмне жөнүндө сүйлөшөт экен, ошону баарын тактап алып туруп, журналист эртерээк барып, анан кайсы жак тараптан кандай кылып чыгып, кандай бүт протокол деп коет, ошонун баарын бүт тактап алыш керек да. Анан кийин аны көрсөтүштүн дагы так туура точка таап, алыскы точка, ортоңку толук точкалар, толук тартылган кадрлар кайсы точкадан тартылат, баарын эртерээк тандап алыш керек. Үйүн кайдан жасам деген нерсенин баарын камдап, техникасын топтоп алып, анан кийин күтүп туруп, анан ошол жерде болуп аткан окуянын эң орчундуу жерлерин тартыш керек да. Баарын катар менен тартып берсең, бир саат, эки саат алдаты көп материал. Ошону так так эмне сөз айтып атышат, эмне проблеманы көтөрүп атышат, эмне келишим түзүлүп атат, ошонун баарын тактап алып көрсөтсөң, экранда ошончолук көрүнүктүү болот. И бизге да көрүүчүлөргө ошол болуп аткан окуянын так маалымат ала алабыз. Ошол ушу менен сиздерге бир сыйра документалдуу жана көркөм кинонун айырмасы жөнүндө бир аз аңгеме куруп кеттим.